Бул кече Өзгөн районундагы жер көчкү жүргөн аймак. Биз азыр ушул жерде турабыз. Бүгүнкү азыркы ушул убакта дагы жер көчкүнүн сүрүлүү нугу токтой элек. Ал эми бул жерде жалпысынан 1 миллион кубка жакын жер сүрүлүп түшкөн. Андыктан ушул жердеги жергиликтүү тургундарды көчүрүү иштери азыр алдыда жүрүүдө. Самидин Жусуповтун үлүшчери эгин талаасы сүрүлгөн көчкүнүн алдында калды. Быйылда өрөөн себүүнү көздөп жаткан 3 гектардан ашык айдоо жердин баары жараксыз болду. Жаратылыштын эмеси окшойт. Мынабыр эгин эккен жерлердин баардыгы көчкүн тагында калып атат. Жерге арпа буудай экселем. Азыр аяк баягы 1-2 гектарга жакын жерди басып кетип дагы эле токтоосу жокко жылып атат. Токтобой эле келет. Шаардан бир жыл эле келет ага. Ооба. Ал жердеги теректерим кичине терек бар эле, ошо терек берек немелерди алып атабыз. Анан эми астын жакта баягы жардам келген тууган уроолор булар келишип жардам берди. Ушинтип алып атабыз. Табигый каттын кырсыгы экен, эмне кылабыз эми буну? Самедин Жусуповдун тууган тушкандарынын дээрлик баары жер көчкүнөн улам буга чейин конуш которуп кетишкен. Мамлекет тарабынан жер берилсе, ал да кооптуу аймактан көчүп кетүүгө даяр. Ал ылдыйдагы үйдө дагы, бул жакта дагы. Бул жакта кыштайм, бул жакта жаздайм. Ал жакта кооптуулук жок дейм. Ал жакта деле кооптуу жер. Анан эми ал жериңиз кооптуу болсо, башка жактан жер сураган жоксуңбу мамлекеттен? Мамлекеттен сурап атабыз. Эми кооптуу жер жок болсо каяктан беребиз деп. Ал эми мына көчкү көчкөндө ошо тууган уругубуз баары көчүп кетти го. Ошондо дагы кошула албай калдык биз. Чынын айтканда кошпой эле койду. Анан силердин пока үйүңөр бар, жашап турасыңар деп анан жашаса жашайбыз деп кала бергенбиз. Жердин жылуусу азырда токтогон жок. Айыл өкмөттүн жашоочулары көчкү жакындап калган турак үйлөрдү, тал теректерди ташып жатышат. Көчкүнүн сүрүлүү нугу саатына 2 метрден жылууда. Анан кийин ошондо эмнеде мындай бир жылга бар эле, чоң узун жылга. Ошол жылгага эми жетип турган эме. Эртең менен уже биз келсек мына ошол жерде чоң турган мына теректерди мындай кыйша айтып 5-6 сум жарымына неме болуп калыптыр. Азыр мына ушул теректерди кырканда 2-3 метр бийиктиктен кырктык. Себеби ал неме басып калды да. Көчкү басып неме болгондо ошонун үстүнөн кырктык да. Канча терек калып кетти? Азыр бул жерде бир 3 терек калып кетти да. Биз бул көчкүнүн азабын аябай тарткабыз болот. 2017-жылы ошол жерде 61 үй неме болгон көчкөн. Бүгүнкү күндө көчүрүлгөн 18 үй бүлөгө айыл өкмөтү коопсуз аймактан жай даярдап электр энергия, суу тартып келген. Эми алар убактылуу атайын коопсуз жайда баш калкалап турушат. Чалпакташ айыл өкмөтүндө мындан башка дагы 4 кооптуу аймак болсо, анда жалпы 121 үй бүлөнү көчүрүү керек. Кечээ 22 күнү эл жалпы эвакуация болду. Негизинен ошо туугандарына болду, үйүндөгү буюм тайым баардыгы алып чыгып кетилген. Азыр мына жерге ошо МЧС аркылуу келген, МЧСтен келген палаткалар тигилет 18 адамга. Элдин тандоосу менен ушул жер такталып, ушул жер даярдалды. Таза суусу трансформатордор коюлуп келинди уже. Жаратылыш кырсыгы катталган Кызыл Күнгөй участогунда жер көчкүнүн алгачкы белгилери 2017-жылы башталган. Жалпакташ айыл өкмөтүндө трансформация болгон жер тилкелери кооптуу аймакта болгондуктан жарандарды көчүрүү иштери кечендеп келген. Эртең менен бизден ыкчам топ ошол участкага эртең менен чыгып кетишип барып учкучсуз аппарат менен жана эсес аппараттар менен жанагы канчалык ылдамдыкта канча аралыкка жылып аткандарын баарын байкап отурушкан. Башында ылдамдыгы төмөн эле болгон, кийин бир күчөп барып бүгүнкү күндө төмөндөп акырындык менен жылып атат. Бирок ошол биринчи күнү турак жайларга 300 метр болгон болсо бүгүнкү күнү эртең менен 120 метр эле калган. Өлкө аймагы боюнча 4554 жер көчкү жүрүү коркунучу бар участок болсо, анын ичинен 1000ден ашууну калч жашаган аймактарда. Өзгөн районунда турак жайларга жана инфраструктурага кооптуулук жараткан жалпы 209 участок катталган. Чалпакташ айыл аймагынын Курбуташ айылында 2017-жылы жер көчкү жүрүп 60-тан ашуун турак жай, бир мектеп көчкү алдында калган. Ушул эле жылы Аюу айылында жер көчкү жүрүп 24 жарандын
ömürü кыйылган. Датка Бекшабдан Дегулу, Азаттык, Ош.